bilmedim. Bulbul olup tanıştım mı? Bir ana sağırnağın tankırımdı. Men ana gütküsün çanıp kaldı. Tartulasam can sırrımdı. Oy otor mahabatım carşımındı. Oyunda çalganım da arzu zarı. Yetmek bile turuk tuluk öküntü dilesin ki üç biz kılgan ötmek mi mahabat kapıldı. Geldi. Kolçalar bolsun. Kolçalar bolsun. Негизиле адам өлсө сөзү кала тартында жакша тагы жашай берет калканда деген сонун бир сөз бар. Ушул сөз биздин ушул обондун ээси, жагымдуу обондун ээсини тааныган инсандар баары таанып болуш керек. Ушул сөздөрдү мен арнагым келет. Бул бир гана Рыспай Абдыкадыровдун наамына татыктуу десек болот, э? Рыспай Абдыкадыров атабыздын 80 жылдыгына карата уюштурулган кароо сынакта биринчи орунду ээлеген. Эркин Амангелди студиясы мейманы. Кутман таңыз менен. Кош келиптирсиз. Келиңиз кут болсун. Чоң рахмат. Рахмат. Буга чейин ушул өзүңүздүн социалдык баракчаңызга жаздыңыз эле? Мен ушул сыйлыкты, ушул конкурсту 8 жылдан бери эңсеп келдим эле. Бүгүн буюрса кыялдар, орундар ишке ашты. Аябай кубанычтамын деп. Негизи эле өзүңүздүн
Muzikalık tarmakka aralaşkandan beri Abdıkadırov nırlarının kaça yaşınızdan baştap burdap kıyaldanıp tasirlenip baştadın sile? Abdıkadırov'tun nırların şu kolgu akordeonu dalgandan başta öyle girişken biz. En başında çındığında nırlar tatal, variyatsiyalar oor, variyatsiyası jok nırlardan ырдап баштаган. Мындан 10 жыл мурун 70 жылдыгына деле катышканга аябай аракет жасап, даярданган. Анда болсо келчи-келчи кымбатым деген ырды даярдаган. Ал кезде мектепте окуйм, жашым 12 жашта болчу. Анан көлдө жашайбыз. Борборго келип катышканга байланышып, бирок кандайдыр бир Katışkanga mümkünçülük bol boy kalganda bul jaktan sizler uje kechiyip kaldıñar erterek jazılıp kelişiñer kerek bolçu dep anan 14 jaşımdan baştap jılda öte turçu 12 yanvarda tuğan günnü konsertke kelip katışkam oşondo 14 jaş tolçumun bıyılkı jılga çeyin katışıp keletam 12 yanvar tuğan günnü arnalgan konsertte 8 jıl boyu аракет кылып, жылдан жылга жаңырларын даярдап, ырдалбаган, унутта калган ырларын чыгарып келген анан быйыл мына 80 жылдык деп жылдын башында эле кароо сынак башталган. Жыл баштала калганда эле 12 январь туулган күнү жетишпейсиз деп ошо 12 январдан баштап мына бүгүнкү күнгө чейин 7 областты кыдырып конкурс жүрүп келген. Ошондо биз май айларында ош керек Сколдон чакырышкан, Сколдун атынан келип катыш деп. Окууга байланыштуу биз ал жака бара албай, ушу Борбор шаардан эле Бишкектен катыштык. 17-си, 18-си, 19-у финал болду. 17-синде ырдап финалга өтүп, мына 18-си, 19-ун 18-инде Ош, Жалал-Абад, Талас, Баткенден ырдашты. 17-синде Бишкек шаары, Чүй, Скол нарындан келип катышты. Катышуучулар абдан көп, 100'den ашык. Финалда канча катышуучу болду? Финалда деген номинациялар боюнча орундар берилди. Бул деген жакшы аткаруу, мыкты аткаруу деген номинация, ырдалбай калган ырлары, унутта калган ырлары деген номинация кетти. Ошондой эле поэзия, анан автордук чыгармалар Рыспат Кадыровго арналган жана ошондой эле мыкты инструментте ойногондор атайын Рыспат Кадыровдун чыгармаларынан вариация жазгандар үчүн дагы номинация каралды. Ошол номинация боюнча ырдалбаган ырлар, унутта калган ырлар, сейдеги ырдалган ырлар деген номинация боюнча биринчи орунга ээ болдук. Мен жана ошондой эле Динмухаммед Тайлаков деген агабыз экөөбүзгө ошо биринчи орунду ыйгарышты. Жакшы. Анда ушул мен 12 жашында келчи-келчи кымбатымды ушул даярдап келдим эле, бирок катышпай калдым деп айттыңыз. Келчи-келчи кымбатымды аткарбайбы анда келиңиз? Азыр уруксат болсо келчи-келчи кымбатым эмес, көчө күнү ырдалган ырды ырдап берейин. Конкурста ырдалган ырды, э? Конкурста ырдалган ыр, бул деген кайыкта деген ыр. Алибай Барпиевдин сөзүнө жазылган ыр экен. Ошо клубтун президенти Султан Борошев айтты, бул ырды эч ким ырдаган эмес. Мен деле буга чейин, буга чейин эч ким ырдаган эмес деген, мага келип айтты, бул ырды сен каяктан үйрөндүң? Мен атайын изденип конкурска деп китепте нотасы менен даярданып чыккам десем, бул ырды Рыспат Кадыров өзү да аткарган эмес дейт. Оон жазган, оон жазган, нотага түшүргөн, бирок өзү аткарып калган эмес экен да, записьтер эч кандай жок. Анан ошол ырды сизге чейин буга чейин аткарылган бекен бул? Буга чейин аткарылган эмес, Рыспат Кадыров өзү да аткарып атыптыр да, нотада гана жазылып калыптыр. Келиңиз анда жаңы кайыкта, э? Кайыкта деген ыр, ырдалбаган ыр болсун. Өлчеге көркөм барына жадып, кайыка түштүп, экөөбүз барып, суу жеги тарткан сулулук калды. Турганда бирге жүрөктөр кагып. Шарпылла көлүм, шарпыллай берчи, шапатам тиз берилейгенчи.
Çantaşkan jaştın güdösü bolgun Şamalın gön Ömürdün kinçi Ömürdün kinçi Ömürdün kinçi Kayıp alsa kayık çalkalay kalıp Yüzümde durdu acarın açıvanda da durdu Aytılbay sırlar halkımın süsü milevin kalır Şarpıla gönüm şarpılay bir Şapatan pis verime Şarttaşkan jaştın güdösü bolgun Şamalın gönüm ömürdün kinçi Ömürdün kinçi Ömürdün kinçi Sesile turup bu vakit tarıp Sezimdi kozgop Gözlerim canıp Banda da turdu Aytılbay sırlar Artılgan kolum Boynumda kalıp Şarpılla gön Şarpıllay verç Şapatan tilsin Berileyi Şarttaşkan jaştın güdösü bolgun Şamalın gön ömürdün kinçi Ömürdün kinçi Ömürdün kinçi Şarpılla gölüm şarpıllay berçi Şapatan tilsin berileyi gelçi Şarttaşkan jaştın güdösü bolgun Şamalın gölüm ömürdün kinçi Ömürdün kinçi Ömürdün kinçi Ömürdün kinçi Ömürdün kinçi Ömürdün Болчалы. А жалпы музыка сүйүүчүлөрүнө дагы бир сонун жаңылык деп айтсак да жаңылышпайбыз. Кайыкта аттуу чыгарма бул Эркин Мырзанын аткаруусунда жаңыра аткарылды. Эми ушул жерде сынакта ушул чыгарманы аткарганда калыстар тобунда отурган өкүлдөр кандай кабыл алышты? Биринчи ырдагандарым ушу махабатты урматтап деген ыр менен ырдадым биринчи турга. Буга чейинкисинде 17-синде өткөн күнү. Анан ал күнү өткөзүп Ал деген мындай мыкты аткаруу катары кирген. Мунусунда бул ырды аткарганда ырды албаган ырлар номинациясына өткөзүп беришти мени. Жети жюри отурду. Эң жогорку баа 10 болчу, 10 деген балдарды беришти. Жети калыс тең 10 деген баа беришти. Себеп дегенде чындыгында бааланып атты ушул ырды албаган ырлар кайрадан жаңыланып чыксын, унутта калбасын деп Ошолорго басым жазылган негизи башында эле. Ошо жакшы кабыл алышты. Буюрса ошол жылдын аягында дагы Абдыкадыровдун ошол ырларындап жүргөн гала концерт болот деген сөздөр айтылат эле. Качан пландалып атат? Октябрдын 20-сынан кийин дейт. Гала концерт ушул Кыргыз улуттук филармониясында өтөт деп айтылды. Так числосу айтыла элек. Ошол жерге мына бүгүнкү өткөн конкурстан өткөндөр жана жанакыдай кызыктыруучу сыйлык алгандар буюрса катышат. Жалаң катышат. Конкурска катышкан арасында жаш балдар да бар экен. Атайын автордук чыгармаларды
жазып келгендер бар, жана поэзия болуп, ошо октябрдын аягында буйрса гала-концерт өтөт, ошол жактан сыйлыктарды тапшырышат экен. Эң жакшы эркен ошол конкурс болуп жатканда чындыгында аябай таймаш күчтүү болот. Ошол Рыспай Алдыкадыровдун ырларын тандаганда сиз негизи кайсыл жаатка басым жасап, ыр тандоодо кандай кыйынчылыктар болду? Бул жерде жана айтып кеткендей эле жылдан жылга мына жаңырларын ырдаганга изденип келем. Буга чейин көптөгөн ырдалбаган ырларын ырдап келгем. Быйылкы жылы Түшүмө кирдиң түндө сен деген абдан сейрек ырдалчурун ырдагам. Ал ырга да вариациясы жазылыптыр, бирок ошондой эле Рыспай Алдыкадыров өзү ойногон эмес. Записте ошол вариациясы жок, бирок нотада бар. Ошолор сиз айткандай ошолордон гана мындай кандай десем кыйынчылык ошондо, ошолорду так өзүндөй кылып нотада жазылганда аткарып, анан ошол эле маалда ырдап аткан ошону кошуп кетти. Чындыгында эле коркунучту да жаратат да бул, же өзүңүз айтып жатканды запистерди окубасаңыз. Көп ырларда вариация башында бир башталып кетсе, бул Рыспай Алдыкадыровдун ырларында ар бир куплет сайын кайра эле ошол вариация баштан аяк ойногонго татаал келет. Анан быйыл башында Түшүмө кирдиң түндө сен деген ырын ырдадым. Биринчи турдан өткөнбүз. Анан ошо азыркы айтып кеткен махабатты урматтап жана ушу кайыкта деген ырды атайын эле отуруп алып китепти барактап бул вальс темпинде жазылыптыр. Анан Рыспай Алдыкадыровдун ырларында мындай кайрма деген негизи припев деп коет эмеспи, жок да. Ар бир куплет сайын жаңы текст жазылат эмеспи? Бул ырда өзүңөр байкагандай бир гана припев үч куплетке тең тиешелүү болуп жазылыптыр. Анан ошол припев мындай өзүнө тартты, нотадан көргөндө эле ошо припеви жагымдуу көрүндү, ырдап көрсөм жакты. Анан куплетин кайра разбор кылып, ошо куплетке кайра тууралап, тональностьтарды өзгөртүп, үнүмө тууралап, анан ошол жерден ырдаганга туура келди. Ошондой ортодо проигрыштар бар экен, нотага жазылган, муну деген фортепианага ошо Рыспай Алдыкадыровдун кызы Сюита деген эжебиз жазган деп бир байкелерибиз айтты. А так атайын аккордеон үчүн да жазылган нотасы жок экен да, фортепианага жазылган боюнча калыптыр. Эркин, анда дагы бир музыкалык чыгарма аткаралы, андан кийин эфир жыйынтайлы. Түшүмө кирдиң түндө сен деп айттыңыз, э? Мүмкүн ошону же тумбадыңбы? Түшүмө кирдиң түндө сен деп айттыңыз, анда жакшы болот. Жыпары жыт каптап дүйнөнү жибек жебезген жүрөгүн чакма жүзүңдөн кени түртеткен сел болуп атпа жадымда түшүмө кирди түшүмө кирдиң түндө сен ак кайың бүрдө ажайып балам тиктесе толкуну түрмө айдын көрмүн айыздесе токтолуп о жерде толкунга миндеп састырып Düşüme girdi, düşüme girdin tümünde sen.
Okşum karışansı kanatın gülü birlikte gönülü tartıp kaybeden cürgün birlikte cıt folu jet kolan kı gül bulup çarpalamızda düşüme girdi düşüme girdin gününde sen düşüme girdin gününde Эркин, чоорак батыр ачылып билдирели. Буйрса ушул ырдын бири Рыспаевди Кадыровдун ырларына дагы да жаңыдан өмүр берип келе жатасыз. Алдыда дагы дала бийиктерди багындырыңыз. Дал ушул сыйлыгыңыз кут болсун. Чоң рахмат. Алда гала концертте дагы сизден жагымдуу чыгармалар күтөрү. Рахмат. Чоң рахмат келтиргениңизге. Өнөрүңүз эч качан өркөбөсүн. Ушундай биздин эфирди шаңга бөлөгөнүңүзгө чоң рахмат.